Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатух. Мен атым Ерназаров Талантбек. Мен ушул халал сертификациялоо жана стандартташтыруу боюнча адисмин. Мен ушул өзүмдүн билим деңгээлимди жогорулатуу багытында Малайзияга барып окуп келдим. Биз бир топ өндүрүштөр менен тааныштык. Ошонун катарында ушу дары-дармектер дагы сертификациялоо боюнча көп өзүнүн алгылыктуу иштерди жүргүзүп келе жатат экен. Ошол бир чоң дары-дармек чыгарган компаниялар бирине биз кирдик. Ошолунун өзүнүн чыгарган продукциялары менен тааныштык. Мына өзүңүздөр байкагандай ушул чыгарган өндүрүштүн дарысы Упамол деген Малайзиянын логотипи турат да. Жана ошондой эле дагы бир мази бар экен. Ал жерде мисалы үчүн алкоголь жок деп айтып турат. Анан мен өзүм Кыргызстанга келип ушул дары жаатында бир изилдөөлөрдү кылдым. Мына чу дегенде эле биз сизге бир мисал келтирип кетейин. Бул ушул эже карындаштарга жазылган кош бойлуу эже карындаштарга йодамарин деген дары. Ошонун курамына көңүл бурсаңыз, бул жерде мисалы курамы жазылган, ушу желатин деп жазылган. Ал эми желатин эмнеден жасалган белгисиз. Балким ал арам заттардан кошулушу мүмкүн. Бул желатинде сөөктөрдөн алынат. Бул уйдуку, койдуку же чочконуку болушу мүмкүн. Бул йодамариндин дареги да жазылган эмес экен. Биз сурап билели деп аракет кылдык. Бул жакта Канададан жок, Берлинден чыгат деп жазылыптыр. Бирок дарек дармек жок. Сайт жоксо почтасы жок. Биз кеңири маалымат алыш үчүн. Ошондой эле дагы бир лидсидафил, менимче бул антибиотик болсо керек. Өз негизи желатин тууралуу айтып келсек, бул ушул кабыгы, чел кабыгы болуп эсептелет. Ушул ак түстө болот. Керкилер мына мисалы үчүн боек түстө болушу мүмкүн. Кызыл же сары кылып боешот. Мына биз сизге азыр ушул антибиотиктин да курамына карап көрөбүз, таанышып көрөбүз. Мына мисалы бул деле курамында жазылган, мына капсуланын чел кабыгынын курамы желатин. Бул да белгисиз кайсыл желатинден алынган. Анан өндүрүүчү болсо бул Канада мамлекети. Анан дагы бир маселе, мен сиздерге эскертип кетчү нерсе, эң мени баягы мен үчүн ачылыш болгондой болду. Себеби дегенде бул заттын бул дара кошулушун мен күткөн эмесмин. Мына бул жемчужный кальций деп турат. Көңүл бурсаңыздар, бул өзү ушул адамга кальций жетишпесе ушул дары-дармекти жазып беришет биздин врачтар. Бирок курамында эң көңүл буручу маселеси курамында бул цистеин деген зат кошулат экен. Бул цистеин болсо өзү негизинен адамдын чачынан алып, парикмахерлерден чогултуп, ушул затты иштетип, ушул же адамдын чачынан, же болбосо бул канаттуулардын жүндөрүнө жасалат да. Анан ошого мен сиздерге баарыңыздарга эскертип кетчү нерсе, үйүңүздөрдө ушул дарылар, баары дарылар бар ар бир үйдө. Ошондуктан ар бир дарыны алганда, ичкенде курамына көңүл буруңуздар. Эгерде врачтар сиздерге кайсыл бир дарын жазса, анын курамына карап, же болбосо альтернативдик башка дарыларды издөөгө аракет жасаңыздар. Аллах Таала Куранда айтат: Бисмиллахир-рахманир-рахим. Вадакир фа инна зикротан фалмумин. Эскерткил, албетте эскертүү мусулмандарга пайдалуу. Ассаламу алейкум.